Жалпыңыздардын кутмандуу күнүңүздөр менен, «Келечек» турак жай кооперативинин мүчөлөрү жана катталуучулары! Биз бүгүн Бишкек шаарынан Балыкчы шаарына сапар алып келип калдык. Эмнеге десеңиздер, биздин кезектеги мүчөбүз ушул мына Балыкчы шаарынан ак өргөлүү болуп олтурат. Азыр эжекебиз чыгат, өзүнүн оозунан маек алып, баарын сиздерге ачык айтып беребиз. Байке, саламатсызбы? Саламатсыз. Алгач ак өргөңүз куттуу болсун. Рахмат. Ушул ак өргөңүздө жалаң гана жакшылыктар боло берсин. Рахмат. Анан кандай сезимде турасыз бүгүн? Негизи эле эртеден бери чуркап, мына азыр эле бүттү. Мына, кудай буюрса, нотариуске ар документтерим бар, кудай буюрса, бүттү, үйдү алдык. Азыр эми сезимдер жакшы, кубанычтабыз, үй алган киши кубанат да. Келечекке эметип эле, ошондон очереди келип, мына азыр алып, очередте кызым болчу да, Сыдыгалиева Елена, мен атасымын, Сыдыгалиев Чынарбек. Анан мен тамды Балыкчыдан алдык да, ошо мага оформить эттик, алдык, кудай буюрса. Первоначальный взнос канча төлөдүңүздөр эле, канча суммага жазылдыңыздар эле? 2,5 миллионго жазылганбыз. 25 пайызын төлөп. 25%. Анан баары жакшы, кудай буюрса, жеттик, очередь келип алдык. Азыр кубанычта турабыз. Тиги эмне десем, кооператив, «Келечек» кооперативине чоң ыраазычылык билдиребиз, рахмат. Жетекчиси тиги Эламанга да рахмат. Биз деле ойлоп атканбыз болобу, болбой калабы деп, бирок болду, баары жакшы. Ишеничтүү кооперативке, «Келечек» кооперативине чоң рахмат. Ушинтип элдин керегине жарып, эл үчүн иштеп жүрө бергиле, баарыңар ден соолукта, аман болгула, элге тынччылык болсун, эң главный ошо. Чоң рахмат, байке. Анан бир суроо бергим келип атат. Могу 1-2 жыл аралыгында кооперативдерде ар кандай ызы чуулар болуп кетти, баарыңыз, баягы сиз деле билгендей эле. Анан күтүү мөөнөтүндө сизде да болдубу ушул келечек дагы ушундай болуп жабылып кетип, балким акчабызды ала албай калабыз деген сыяктуу ой? Эми күттүк, ортодон бир ызы чуу болуп кетпедиби аябай кооперативдер анан. Кооперативдер арасында. Биз деле аябай сарсанаа болдук, эмне болуп кетет эми деп. Анан бирок баягы эмени күттүк, ишеничтүү болот, берет деп эле. Анан кудай буюрса, мына болду, баары ишке ашты. Сабырдын сүтү сары алтын деп, бүгүн ак өргөлүү болуп отурасыздар, э? Сабырдын сары алтын, бүгүн ак өргөлүү болдук, кудай буюрса. Анда үйүңүздөргө барып, маекти ошол жактан уланталы, э? Мейли, макул. Ошол үй издеген эле азыр кыйын да, үй табыш кыйын негизи эле. Сиздерге канча убакыт кетти үй издегенге? Үйдү аябай эле издедик, Бишкектен издедик, ылайыктуу болбойт. Анан кудай буюруп, ушу Балыкчыдан табылып калды, өзүбүз да каалап Балыкчыдан алдык. Ошол үй эмнеси менен сиздерге жакты? Эми бул жер жакшы экен бүт. Баардык жери жакшы экен да, бул жерде садиги бар экен, школа жакын экен. Анан Центральный отопление экен. Анан кышкысын. Балдарсын тиги эми баары балдар менен болгондуктан, эми балдарга жакындык болуп калгандыгына байланыштуу биз ушул жерди тандадык да. Анан акчанын дагы, ушу алган акчабыздын дагы эмеси ушуга туура келди да. Жолдун да жээгинде экен, э, жакшы. Жолдун да жээги экен, анан баары бар экен бул жерде. Мындай тынч дагы район экен. Анан «Келечек» компаниясына рахмат, ушундай тиги биз чын эле аралыгында күттүк. Тиги ишенгиле, мен элге айтат элем да, эл журтка, кыргызстандыктар, ишенгиле, бул аябай жакшы тиги компания экен, эми «Келечек» компаниясы мындай эмеге туура келет экен, баардык документациялары тиги юрист боюнча дагы мындай туура келет экен, биз деле эле ошо ишенип, анан буйруп, мынакей алып атабыз да. Сизде дагы күмөн саноолор болдубу, башка кооперативдер сыяктуу эле акчабызды балким чыгара алабыз? Ооба да. Болду ошондойлор. Ортодон. Ошентип, анан бирок дагы мындай телевизордон деле болду, эмелерден айтылып атканда «Келечек» компаниясы чын эле айтылган жок. Ызы чуулар. Ызы чууларда андайлар айтылган жок, башка компаниялар айтылып атса деле, анан мындай баары бир ошондой так болуп иштелип аткандыктан, тиги мындай Күттүк да туура ушундай. экен деп күттүк да, ишендик да. Ошо рахмат тиги «Келечек» кооперативге ушундай. Дагы иштери ийгиликтүү болсун. Элдин керегине жарап, эл үчүн иштеп жүрө берсин ушу компания.